Ассалому алейкум, кадырлуу кыргыз элим! Баарыңыздарга салам. Алыс жакында жүргөн биздин боордош, мекендеш жана жалпы мусулман бир туугандардын баардыгын ыйык Рамазан айыңыздар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Салам алейкум, кыргыз элим, баарыңыздарга салам, орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум, баарыңыздарды орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүнкү биздин ушул жалпы коомчулук менен акыркы жаңылыктар менен бөлүшүп кетейик деп ушул видео чыгарып жатабыз. Себеп дегенде, эртең, 23-май күнү биздин мушкерибиз, аттын кашкасындай таанымал кыргыздын тайсаны Канат Келдибеков агабыз өзүнүн көрөрмандары, сүйөрмандары, мындайча айтканда, жумурай баардык кыргыз эли менен жолугушуу өткөзгөн жатат. Мындайча айтканда, фан встреча деп койсок болот. Ага, ошонун туурасында өзүңүздүн оозуңуздан кепти угайлы. Качан болот, каерде болот и кандайча болуп атат? Ассалам алейкум, кыргыз элим, дагы бир жолу. Анан ошо айта кетчү нерсе, ошо өзүмдүн күйөрмандарым, ошо өзүмдүн кыргыз элим, ошо күйөрмандарым менен учурашып, ошо эмеге. Көрөрмандарыңыз көбөйдү, чынын айтканда. Күйөрмандар көбөйдү. Ошо баарына, ошо кыргыз эли менен жакшы сүйлөшүп, кенен кесип, ошентип өткөргөн атабыз. Кудай буюрса, ошо эртең саат 6:30дарда келгиле, ошо, кудай буюрса. Ооба, эртең 6:30дарда Азия Молл соода борборунда. Себеп дегенде, мынакей ушул кыргыз ММАнын алдыңкы күчтүү мушкерлеринин бири, өзүнүн салмагында Канат агабыздын азыркы учурда ушул колун кармап, өзүн көрүп, мындайча айтканда, сүрөткө түшүп, баарлашып, көптөгөн жаш өсүп келе жаткан өспүрүм жаш спортчуларга бир, мындайча айтканда, бир мотивация берип жатат. Ушундай жакшылык иштер жугумдуу болсун деп, андыктан баарыңыздарды чакырабыз. Ар дайым ушул Канат агабыздын жанында колдоп коштоп жөлөк болуп жүргөн Адилет агабыз, бул дагы кыргыз спортуна, бодибилдингке өз салымын кошуп жүргөн спортчу десек да болот, актер десек да болот. Агабыздын өзүнөн дагы чакырыктарды күтөлү. Себеп дегенде, эртең ушул инсанды дагы ошол жерден көрө аласыздар. Ошо кыргыз элим, ошо мына Канат досубузду келип куттуктап, эртең мына 23 боло турган Азия Моллдо мына встречага баарыңыздарды чакырабыз. Көптөн бери Канатты көрө албай жүргөн, колун кармай албай жүргөн немелер атайын мына уже буюрса эртең Аллах Таала мүмкүнчүлүк берип, өткөзүп жатат. Кудай буюрса, эртең ошол жактан жолугушабыз. Сиздерди эртең саат 6:30га күтөбүз, кудай буюрса. Ошо бир гана кыргыз элим, ошо силер менен учурашып, жакшы ой, жакшы кандайдыр сөздөрүңөргө жооп бергенге аракетин жасайбыз. Кудай буюрса, келип өзүңөрдүн күйөрманыңарга келип, жакшы ойлоруңарды айтсаңар болот. Ооба, суроолоруна жооп алып болот. Кудай буюрса. Ооба, андыктан дагы бир ирет барыңыздарга толук маалымат берип коелу. 23 дегендейчи. 23-май, Азия Молл соода борборунда кечки саат 19:00дө ошол жерде Канат агабыздын өзүнүн көрөрмандары менен жолугушуу болот. Андыктан баарыңыздарды чакырабыз, келиңиздер. Өзүңүздөрдү дагы бир ирет чакырып кетиңиз. Ошо кыргыз элим, баарыңарды күтөм, ошо баарыңарды чакырам. Баарыңарга Аллах ыраазы болсун, келгиле, кудай буюрса. Кыргыз элим, кечикпейбиз, ровно 7де, 6:30да келебиз, кудай буюрса. Ооба, ошондой эле эртеңки Москвада болобу, чет жакта жүргөн биздин туугандар, Канат аганын көрөрмандары келе албай калган болсо, ушул эле YouTube каналдан, спорт мейкиндигинен баардыгын толук кандуу көрө аласыздар. Андыктан кармаган орозоңуздар кабыл болсун, эртең көрүшкөнчө аман болуңуздар. Орозоңуздар кабыл болсун, кыргыз элим.